45 000 доллар бир аз кеми бар, 5 сотук жетилкесиндеги 4 бөлмөлүү толук курулушу аякта элек үй сатыкка чыгарылды. Амансыздар, бардактуу тез кабардын көрөрмандары, жалпы кыргызстандыктар, кутмандуу күнүңүздөр менен. Биз сиздерге азыр Ош Алай трассасы 11-чи километр, тактап айтканда Мада айылынын центрине жетпей, Торгой Булак жаң конушунан сатыла турган ушул жер үйдү тартып көрсөтүүдөбүз. Эгерде кимде ким дал ушундай жер үй издеп жаткан болсо, анда чамдаңыздар, сиздерге насип кылсын дейли. Суу светтери келген, бардык шарттары каралган. Видеону аягына чейин күзөтүп барсаңыздар, биз сиздерге толук маалыматтарды айтып беребиз. Жүрүңүздөр, даректерин сиздерге көчө тараптан көрсөтөйүн, андан кийин сөзүбүздү ушул жерден улантабыз. Учурда мен Ош Алай трассасынын боюнда Мада айылынын центрине бир аз жетпей жолдун оң тарабында, тактап айтканда 11-чи километрде турамын. Бул жерде мына Торгой Булак айылына кирип кетүү үчүн негизги жол. Жүрүңүздөр эми, ушул жолдон түз чыкпастан барсаңыздар, жанагы сатыла турган үйдүн даректерин жолдон көрсөткөнчө толук маалыматты ушул жерден беребиз. Түз кирип келдиңиздерби? Бул жерде төр көчө жайгашкан, урматтуу достор. Бир аз эле түз жүрсөңүздөр, бул жерде Исламбек дүкөнү, анан мечит көрүнөт. Ушул дүкөнгө жетпей, оң кол тарапка бурулуп, дал ушул көчө менен 60-70 метрдей барып, ушул жердеги жол менен түз чыгып барабыз, урматтуулар. Жанагы биз көрсөткөн көчө менен түз жогору чыгып келе бересиздер. Жолдун оң тарабына карап турсаңыздар, дал ушул гипсоблок менен салынган үй көзүңүздөргө урунат. Бул жерде мына дубалдарына жазылуу турат, баннерге жазылып, номерлер дагы жазылуу. Номерлерге чала бересиздер. Чек аралары мына ушул столбадан ага жаткана сиздерге карайт. Столбадан бул линияга чейин барасыздар, пескоблоктун бурчуна чейин. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, сесма поезддары, тумбалары жакшы орнотулган, фундаменттерге жакшы сапаттуу российский арматуралар токулуп куюлган. Мына азбек шейпер. Эми үй менен тааныштыра турган болсок, үйдүн узунтурасы 10 жарымга 980. Жүрүңүздөр, шесть гран экен бул жагы. Жердин узунтурасы болжол 20-25, ошону айтпай калыптын. Бул жерге кире бериш жери коридор, мына өзүңүздөр көргөндөй болжол 8.5-2.20 болгон коридор. Бул жагында болсо жаш балдар уктоочу бөлмө, эки терезеден турат мынакей жаш балдар уктоочу бөлмө. Андан кийинки бул тарабы ата энелер уктоочу бөлмө. Ата энелер уктоочу бөлмө көчө тарапты караган бир терезеси орун алган, бул 4.5-3.5 болгон уктоочу бөлмө экен. Эми бул жерге душ туалеттин орду каралган, суу түтүкчөлөрү жана канализация түтүкчөлөрү орун алган. Порчкасы дагы бар, ушул жерди тосуп душ туалеттин ордун ушул жерге уюштурсаңыздар болот, урматтуу достор. Эми бул жагына назар сала турган болсок, бул чакан бөлмө, ашкана. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, так 1, 2, 3, 3.5 болгон чакан ашкана бөлмөсү. Мындан сырткары чекпесеңиздер болот, бул жагы эми тапчан, үч очок жана башка курулуштарга ушул жактан кирип чыгып каттасаңыздар болот, урматтуулар. Бул гипсоблок, утепление кылуунун кажети жок, жакшы бир шваб коесуздар болду. Азыр эми заман талабына ылайык ушундай каражаттар менен үйдүн дубалдарын тургузууда. Жакшы, эми акыркы бөлмөнү көрсөтүп коеюн, урматтуулар. Акыркы бөлмө бул зал, конок бөлмөсү. Болжол 6.5. Бул жактан өзүнчө бир терезе, шести гранын 3 терезеси орун алган. Черный потолоктор болгон эмес, черный потолок болбой калыптыр. Эми өзүңүздөр каалагандай потолокту шыбап алсаңыздар болот, ардактуулар. Баасын айтып башында 45 000 долларга бааланды. 45 000 долларга баалануда бир аз кеми болот. Kia Morning, Fit, Jazz, Porter, Kia K5, K3 мына ушундай автоунааларга алмаштыруу жолдору дагы каралган. Андыктан чамдаңыздар, ээсин номери экранасында кам турат, өзүңүздөр чалып байланышып дагы келсеңиздер болот. Бул жерде болсо суу светтери келген, интернет жана түнкү жарыктандыруулар көчөлөрүнө орнотулган. Өнүгүп келе жаткан айыл десем жаңылышпайм. Бул жакта болсо кошумча местолор бар, курулуштарды курсаңыздар болот. Чек арасы тетиги тумбага чейин достор, көрдүңүздөр. Бул жагы мына решетка стойкаларга чейин. Мына ушундай, ардактуулар, мындан ашып бара турган болсоңуздар Ачы мектеби, мындан эки көчөнүн аркы тарапка мына тетиги кошуна
көчөгө буюрса маршрут келеткен дагы окуучуларды жыйнап Маданын өзүнүн Курманжындатка мектебине ташыйт экен. Документтери так урматтуулар. Калган маалыматтарды ээсинин номери экран астында камтырат. Чалып байланышып толук маалымат алсаңыздар болот. Ушул баннердеги номер иштейби экен? 0552 38 61 38 экен. Экран астындагы номерлерге да чала бересиздер.